Саламатсыздар урматтуу мугалимдер. Биз арадагы тесттерди иштөө боюнча сиздерге жаңы сабак тартуулайбыз. Ал үчүн телефондон Google'га келип, okukermet.com сайтына киресиздер. Сайтка киргенден кийин долбоордун ичинде өзүңүздөрдүн жеке баракчаңыздарга, личный кабинетиңиздерге дагы киресиздер. Ушул жерден биз входду тандайбыз кайра эле. Входду тандагандан кийин бул жактан бизден аккаунт сурайт. Ошол жерде менин аккаунтум сохранение болгон, ошондуктан мен продолжить басам. Продолжить баскандан кийин жеке баракча ачылды. Бул жактан мен 3-чү модулду тандаймын. 3-чү модулду тандагандан кийин бул жактан ачылат. Биз ошол арадагы тесттерди иштөө үчүн, урматтуу мугалимдер, ар бирибиз ушул жашыл кубикче турган окуу керемет долбоору, окуу боюнча илгерилетилген модулдар, андан кийин башталгыч мектепте балдар китебин пайдалануу, ушул ар бири менен материалдарды толук таанышып чыгышыңыздар керек. Материалдар менен толук таанышып чыкканда сиздер, мисалы үчүн азыр бул биринчи баракча ачылды, презентацияны загрузка кылып аласыздар. Презентацияны загрузка кылгандан кийин 9 PowerPoint түрүндөгү слайд ачылат. Булардын баардыгын таанышып чыгып, кайрадан бул беттен чыгасыздар. Экинчиге киресиздер. Экинчи кубикке кирип, бул жактан дагы презентацияларды жүктөйсүздөр. Жүктөп, ар бирин окуп таанышасыздар. Бул жакта 24 бизде презентация бар. Мен таанышып чыкканмын, ошондуктан бул жактан мен кайрадан чыгам. Андан кийин 3-чү модуль, башталгыч мектепте балдар китебин пайдаланууга кайрадан кирем. Киргенден кийин ушул жерден дагы маалыматтар чыгат. Ушул маалыматтар менен дагы таанышып чыгам. Презентациялар 27 презентация бар. 27 презентацияны окуп чыгып таанышкандан кийин кайрадан бул беттен чыгабыз. Мына мен баардык долбоордун материалдарын тааныштым, ошондуктан бул жакта галочка белгиси чыкты. Андан кийин мен экинчи бөлүмгө келип арадагы тестти тандайм. Тестти иштөө үчүн биринчи жогорудагы кадамдарды туура иштеш керек. Мына мен азыр арадагы тестке кирдим. Арадагы тестке киргенден кийин менде ушундай болуп чыгат. Продолжить последний просмотр дегенди мен тандаймын. Бул жакта тесттер чыкты, 5 суроо бар экен. Мен иштегенмин, ошондуктан туура жооп да белгиленип турат. Ушул жерден сиздер мугалимдер тестти өзүңүздөрдүн телефонуңуздардан иштеп туруп, баардыгын иштеп бүткөндөн кийин закончить попутка дейсиздер. Закончить попытку дегенде бул жакта жооптор чыгат. Мисалы үчүн мен иштеген биринчи бөлүмдө тесттин 2 туура эмес, 3 туура болду. Андан кийин вернуться к попытке деген тандасам, мен кайрадан аракет жасоого кайтып барам. Эгерде отправить все и завершить тест дегенде мен тестти токтотуп туруп, баарын бүтүрүп, жөнөтүп койгон болом отчетту. Жөнөткөндөн кийин мен кайрадан тестти дагы иштеп көрсөм боло берет. Мына ушинтип сиздер арадагы тесттер менен иштейсиздер мугалимдер. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.